Саламатсыздар ба, сіздер менен қайрадан билим куржуну программасы эфирде мен Максат Төлеев. Дагы бир жолу саламатсыздар ба. Бизде гана долбоордо ыр, күлкү, шаң, шөкөт, би, эчтеке жок, ушак деген жок. Бир гана кыргызымдын залкар инсандары келип бизге өзүнүн баштан өткөн тажрыйбасын жана билимин сиздерге тартуулайт. Бүгүн бизде конокто мыкты айым жана экс-депутат Аида Салянова. Кол чабуулар болсун. Келиңдер өзгөчө алкыштар менен тосуп алалы. Биринчиден суукка карабай келип бергениңиздерге, баарыңыздарга чоң рахмат айтам. Менин баягы сүйлөгөнүм менен анан суроо жоопко дагы деп сүйлөшүп атабыз, да кичине убакыт калтыралы деп бир саат убакыт болуп калат экен. Ушу бир саатта туруп калат экенсиңер, туруп уга тургандарга дагы ыраазычылык айтам алдын ала. Адамдын турмушу негизи жалаң күрөштөн турат экен да. Күрөш токтоп калса, өмүр да токтоп калгандай. Күрөш болгондон кийин жеңиш да болот экен, жеңилүү да болот экен, бирок жеңиштердин түрү да болот экен. Уяла турган жеңиш болот экен, сыймыктана турган болот экен. Мына кечээки эле мисал, футбол оюнунда мен адис эмесмин, бирок футболду түшүнгөн адамдардын ою боюнча калыс эмес болуп калды дейт. Туурабы? Кыргызстан ойногон оюнда ошол жеңишти дагы экинчи тараптын жеңишин эл негизи жеңиш катары кабыл албайт да. Андай жеңиштерди таза эмес жеңиш деп коет. Ошол сыяктуу жеңиштерден адам уялат. Эгерде көк бөрү тасмасына барган болсоңуздар, негизи мыкты тасма экен, мен өзүм көрдүм, мага абдан жакты. Ошол жерде дагы ушул маселе жакшы чагылдырылган. Уяла турган дагы жеңиш болот. Жеңиш жөнүндө сөз кылардын астында биз душмандарыбызды тактап алышыбыз керек. Душмандарыбыз ким? Ким менен? Же болбосо эмне менен биз күрөшүшүбүз керек? Залда варианттар барбы? Биздин же болбосо ар кимиңиздердин душмандарыбыз ким? Эмне айта бериңиздер? Туп-туура, негизи мен бул мастер-класс өтпөй деле койсом болот окшойт анда. Абдан туура жооп. Эгерде баарыңыздар ушуну менен макул болсоңор анда жылай берели. Кээ бир адам ойлойт. Бир сураныч болот, бешумный режимге коюп коесуздарбы телефондоруңуздарды баарыңыздар? Келиңиздер, телефондорду өчүрөбүз. Же болбосо беззвучный режимге коебуз, а? Чоң рахмат. Кээ бирлер ойлойт. Өзүм элеби ушу өзүмдү жеңсем эле болдубу, ошол эле кеп бекен дейт да. Өзүмдү өзүм бат эле жеңип коем деп. Андай болбойт. Эч качан андай болгон эмес. Негизи бул эң татаал күрөш. Адам өзүн өзү жеңүү бул эң татаал күрөш. Күрөш сөзсүз түрдө максаттуу болушу керек. Сөзсүз түрдө. Ал күрөш эмне үчүн болуш керек? Кандай баалуулук үчүн болуш керек? Ошол күрөш үчүн биз күндүр түндүр уктабаганга, же болбосо ачка калганга, же болбосо суукка тоңгонго даярбызбы? Ошол максат үчүн биз баарына кайылбызбы деген суроо берилиш керек да. Максатты коюрду, максатты глобалдуу кылып коюш керек. Эми эч ким же тыюу салбаса же силерден бирөө тыйын сурабаса, коюнга жараша чоң максат коюш керек да. А ошол максатка бара жатып силер баягы
майда-майда мақсатын көбін жеңіп кете бересіңдер. Егер де майда мақсат қойып алсаңдар, ошон менен ошого жетип, аны кайрадагы ойлонгонго туура келет да. Ошон үчүн эң башында чоң максатты коюш керек. Жашоону майда барат максатка курутпоонго аракет кылыш керек. Керек болсо жетпей турган максатты коюш керек. Анткени бул чоң суроо. Максатка жетүү маанилүү же ошол жолду басып өтүү маанилүү. Абдан чоң суроо. Анткени ошол жолдо сен кагыласың, согуласың. Ар кайсындай кыйынчылыктарды көрөсүң, тажрыйба топтойсуң. Эң негизгиси тажрыйба топтойсуң. Ошон үчүн бул чоң суроо да. Ушул жерден мен Пауло Коэльонун «Алхимик» деген бир китеби бар. Кичинекей эле китеп. Бир ашып кетсе 3 саатта окуп койсоңор болот. Азыр тем более телефондо деле бар. Ошону бир окуп койсоңуздар. Ал бул ушул жол жөнүндө да эмне маанилүү. Максатка адам бир умтулган нерсесине жетүүбү же ошол басып өткөн жол маанилүү. Ушуну окуп койсоңуздар. Максатка баратып, силер А точкадан Б точканы так жана дааны көрүшүңөр керек. Кайда баратасыңар? Билишиңер керек. Ал максат кандай, өңү кандай? Сүрөттүп өзүңөргө дааны башында билип алышыңар керек да. Анткени кээде туура эмес максат коюлуп калат. Көп аракеттер, көп убакыт коротулат. Бирок ошонун баарынан майнап чыкпай калат. Ошого жетем деп калганда адам түшүнөт. Бул максатты башынан эле туура эмес койгон экен, убактын баары текке кетиптир деп кийин кеч түшүнүп калат да. А убакыт деген алтын, алтындан да кымбат убакыт. Мен өтө жөнөкөй бир мисал келтирейин. Мисалы, бир адам конкурска, бир кызматка конкурска өтөм деп эссе жазышы керек да, өтүш үчүн. Анан эссе жазып келатып, мисалы прогресс деген сөздү колдоном деп атат да. Анан ошол сөздү жазып жазганга келгенде эле строканын аягында болуп калат дагы. Строкан кыргызча кандай саптын аягына келип калып, прогресс деген сөздү которгонду билбейт экенин билип калат да. Эми башкача кылайын десе уже П деп баштап алган. А бирок которгонду билбейт. Прогресс деп которулабы же прогресс деп которулабы? Мисалы да, бул жөнөкөй пример. А эгерде ошону башында, саптын башында ойлонуп койсо, анда эгерде ошол прогрессти которо албасын билгенде жабыштырып, кичине майдараак жазып, прогрессти толугу менен сапка батырганга аракет кылмак туурабы? А же болбосо прогрессти колдонбой, анын ордуна башка сөз колдонмок. Андай болбосо дагы, эгерде андан мурун ойлонгондо, ал балким ал сөздү такыр катыштырбай, сүйлөмдү башынан башкача түзмөк. Туурабы? Турмушта да ошондой. Турмушта да ошондой. Ошон үчүн баштап атканда биз аягында кайсы жака келебиз? Ошол максатыбыз, ошол биз далалат кылган нерсе каяка алып келет? Ошону бир жакшы билип алышыбыз керек да, эң башында эле. Максатка жеткизе турган бир факторлор болот. Ал факторлор адам өзү ойлоп таппайт аларды. Кудайымдын бир сыноосу катарыбы же бир кудайымдын сыноосу негизи. Ушундай бир жагдайлар түзүлөт адамдын турмушунда. Ошол маалда, ошол убакытта, ошол жагдайда бир гана туура чечим болот. Адам ошого даяр болуш керек ушундай чечимге барганга. Кээде ал чечим эрдикти талап кылат. Бирок ошол эрдиктин артынан адам максатына дагы тез жетет. Балким дароо жетип да калат. Мен негизи дүйнө лидерлери жөнүндө китептерди окуйм. Анын ичинде Рузвельт, Маргарет Тэтчер, Черчилль,
Бир нече жыл мурун мен Путин жөнүндө китеп окудум. Ошо жерде бир эпизод бар. Ельцин президент болуп турганда Собчак оппозицияда болот. Эми көбүңүздөр жаштар болуп турасыздар, ал Собчакка караганда Собчак кызын жакшы билет болушуңар керек. Жана эле Собчак, Ксения Собчактын атасы демократ. Ошо кезде Ельцинге оппозицияда болот да. Анан эми окшош эле сценарий. Иш козголот үстүнөн. Баягы иш козгойбуз дегенде ал жыгылып калат, больницага жатып калат. Ага өтө чоң шок болот. Анан ошо кезде көп адамдардын баары, чогуу жанында жүргөн адамдардын баары кайрылбай картты карап басып кеткенде ага жардамга Путин келет. Путин ал кезде заместитель управ делами болуп иштейт Москвада. Ал башында Санкт-Петербургда эле убагында мурун ошо Собчакта помощник болуп иштеген экен да. Кийин аны Москвада алар чакырып, ошо жерде управ деламинин заместитель болуп иштеп аткан кезинде ошо Собчакка биринчи Путин кол сунат. Ельциндин коркпой туруп өзүнүн тааныштары менен сүйлөшүп Финляндиядан самолет заказ кылып, анан самолет менен алып качып чыгып кетишет Собчак. Мен эмне үчүн бул мисалды келтирип атам? Анткени кийин ушундай ситуация өзүбүздүн башыбызга түштү да, менин лично башыма түштү да. Адам бийлигин жоготкондон өттө коркот экен. Анткени алардын баалуулугу болгону бийлик. Башка эч нерсенин кереги жок. Башка баалуулук жок да бул дүйнөдө. Ошо бийликти жоготсо баарын жоготчудай болот да. И ушундай ситуацияны көрдүк, антип алып качып кетмек турсун, кайра таап берчүлөр болду да, кайра кармап берчүлөр сыяктуучу. Баягы мурун чогуу ар кайсы дифирамбаларды айтып, ар кайсы ырларды бизге ырдап жүргөн адамдар башкача 180 градуска которулду да. И ошондой поступок кыла турган адамдар негизи бул дүйнөдө аз, өтө аз. Бирок ошондой поступоктор адамдын моюнуна ушу келип калат да, ушундай бир сыноолор түшүп калат. Мисалы үчүн ошол кезде эми баары коркот ал кезде Ельцин президенттен. Корксо башка адамдардай деле коркуп отурса болот эле да. Полициясына деле барып берип Собчакка ошону менен болот деп койсо деле болот болчу, туурабы? Бирок ошондой эч нерседен коркпостон барганда ушул поступокко. Мен кыргызча поступокто эгерде бүгүн бирөө аягында которуп берсе аябай жакшы болот ушул сөздү. Окшош котормо тапкан жокмун. Ушул поступоктор дагы силердин койгон максатыңарга жакындатат. Кыйла жакындатат. Максатка жетүүдө өтө маанилүү маселе билим. Өтө маанилүү. Улутту негизи алдыга түртө турган бул билим. Билимдүү жаштар болсо, билимдүү коом болсо автократия, бир адамдын башкаруусу же болсо дагы бир демократия каршык адамдарды президентке, өкмөткө жазганга кыйла кыйын болуп калат да. Жазай да албай калышат алар. Ошон үчүн жаштар билимдүү болуш керек. Эң негизги контролёр бул коомчулук. Бийликтин эң негизги контролёру. Иранда 1953 жылы көтөрүлүш болгон, элдик көтөрүлүш. Ошондо ал кезде монархия болчу. Ошол кезде бир нече эле болгону, бир нече ЦРУнун агенттери келип анан кайра төңкөрүштү басып, анан кайра шахка тронун тактасын кайтарып берип койгон да. Ал кезде Иранда сабаттуулук 15%, шаарларда 17% жашачу. Кийин 26 жыл
кийин, андан кийин 26 жыл өткөндөн кийин 1979 жылы Иранда революция болду. Ошол кезде сабаттуулук 50% болгон экен. 50% мурун 15 болсо, кийинкисинде 50% болгон экен да, 47% почти жарымы шаарда жашачу экен Иранда. Ошол кезде бая адамдардын аң сезими көтөрүлгөн, билими жогору болуп аткан жагдайда бүтүндөй америкалык кубаттуулук, аскер кубаттуулугу эч нерсе кыла алган эмес. Ошондо монархия кулап, анан республика деп жарыялашкан. Ошону менен шах жок болгон да, монархия жок болгон. Бул мен билимдин бир чоң бир касиетине бир кичинекей мисал келтирдим. Муну өзүнүн китебинде «Столкновение цивилизации» деген китеп бар. Хантингтон Самюэль, Хантингтон ушул мисалды келтирип жазган экен. Инновации. Көп адамдар ойлошот. Особенно айылдагы жаштар. Эми инновация деген бул такыр эле бир космоско байланыштуу нерсе го. Мен кайда, инновация кайда? Мен кулман инновация келбейт го деген жаштар көп да. А негизи инновация бул туура жаңы техника, жаңы технологиялар. Бирок инновация деген жаңы ой жүгүртүү. Эң негизгиси жаңы ой жүгүртүү. Эгерде жаңы бир организацияга кызматкер болуп келип атсаңар, жакшы биринчи процессти изилдеп, ошол организацияда кандай жүгүрөт, процесстер кандай өтөт, баарын жакшы изилдеп, эң татаал, мен ушундай кеңеш берет элем, эң татаал участоктор тапканга аракет кылышыңар керек. Бирөөнүн буту баспаган, бирөөнүн колу жетпеген эң татаал участоктарды. Мурун башкалар балким жалкоолонуп аны кылбай болгон. Ал сөзсүз түрдө окупация, сөзсүз түрдө аны жетекчилик көрөт, баалайт. Ошо силердин дараметиңерди, ошо силердин ушундай бир сложный участокко умтулганыңарды сөзсүз түрдө ал бааланат. И жетекчилик кеңешин дагы берет. Ошондой жерлерди табыш керек да. Мунун эмне кыйынчылыгы бар? Эч кандай кыйынчылыгы жок деп ойлойм. Мисалы өзүм жөнүндө бир эки мисал келтирип кетейин. Эми коомчулук, мен башкы прокурор болуп турганда баягы коррупция менен күрөштү гана элестетет да. Бирок андан дагы көп жакшы жумуштар болгон. Пытка, кыйноо маселеси боюнча, кыйноо 21-чи кылымда негизи кыйноо болуш деген уят да. Бирок кыйноолор бар, бүгүн дагы бар. Ошо мен башкы прокурор болуп келгенде биринчи указанияларым болуп, ушу же биринчи же экинчи указанияда, ушу биринчи указаниялардан болуп, ошо кыйноолорго каршы прокурорлордун жумушун күчөтүү деген бир указания кол алынды. Ал указанияны алкагында внезапный проверка дегендер киргизилди. Мурун прокурорлор качан келерин билчикенде изоляторлор, ИВС-тер 10 күндө бир барышчу экен, ал жазылган экен. И 10 күндө биркелер да билет, алар айтып барчу экен. А кыйноону табыш үчүн айтпай барыш керек да. Ошондо эң биринчи ошо тарыхта Кыргызстанда ошо внезапный проверка дегенди мен киргизгем да. Видеолор орноло баштады. Ошол эле ИВС СИЗОлордо баарын орнотуп алган жокпуз. Анткени кээ бир жерде международный организациялар жардам берип атты. Бирок ошол жумуш башталган. Ошондо биз ушу пыткага деп көңүл бура баштаганда эң биринчи жоопко тартуулар, андан кийин эң биринчи соттук өкүмдөр ушу мен башка прокурор болуп жатканда чыкты да. Экинчи мисал. Союз кулагандан баштап мен башка прокурор болуп келгенге чейин болгону бир гана мыйзамсыз ээликте турган бала бакчасы кайтарылыптыр мамлекетке. Болгону бир гана бала бакча. Мен келгенден кийин 54 кайтарылды.
ал мыйзамсыз колдонуудан рахмат. Ал мыйзамсыз колдонуудагы анын ичинде дагы перепрофилированный дегендер бар болчу, алар толтура, алар 1-200 ары болсо керек баарын кошуп саныганда. И ошол кийин мен депутат болуп иштеп турганда начальник управления келди, тиешелүү ошо башкы прокуратура начальник управлениясы, мен сурадым, кандай болот жумуш тетсаттар боюнча десем, 54 дейт. 54 деген менин убагымда эмес беле, ошо боюнча силер бир да садикти кайтарылган жоксуңар деп ал кезде мен депутат болуп отурган парламентте. Десем, жок, соттошуп атабыз, антип атабыз, миң шылтоо тапса болот. Миң шылтоо жазаң келбесе, каягынан болсо да шылтоо тапсаң болот. А жазасаң, эгерде ошого баягы далалат кылсаң келет. Кимдин болсо да колунан келет да жазагысы келсе, ага бир болгону каалоо керек. Бул мен жол болсо Минюстта министр болуп калдым. Татарстанга бардык. Татарстан негизи авангардда экен электронное правительство боюнча. Анан ошо Татарстандан келип эле Минюстта виртуальная приемная киргиздим. Биринчи мамлекеттик органдардын баарынан администрация президентадан мурун биз киргиздик. Кийин администрация президенти киргизди. Мен уже өзүм ошо иштеп аттым беле, уже чогуу талкуулап эметат. Мен уже Минюстка киргизип келгем да аны. Кийин бул президент болуп иштеп калдым да. Ага чейин уже Минюстта иштеп аткан виртуальная приемная элдер электронный эле каттарды жазып, тээ Баткенден, тээ Сусамырдан, Ат Баш Акталадан эмес, ошо ближайший эле интернет бар жерге барып катты жазып анан жобону алган жакшы да, туурабы? Ошондой виртуальный негизи ушундай кадамдар алдыга сүйрөйт коомду. Ушундай адамдар, ушундай кадамдар, ушундай ой жүгүртүү жаңыча, башкача ой жүгүртүү, эгерде ошол жумушту, ошол процессти ылдамдатса, ошол процессти жакшыртса, ошол процесстин эффективдүүлүгүн көтөрсө, мына ошонун баары инновация. Демек ар бириңиздердин колуңуздардан ошол келет. Ушул максатка бара жатканда көп тоскоолдуктар болот, көп кыйынчылыктар болот, аны да билиш керек. Чоң жолго аттангандан кийин сен сөзсүз түрдө ошо тобокелдиктердин баарын сезип билишиң керек. На берегу дейт го, на берегу билишиң керек да. Эгерде сен ошондой тобокелдикке даяр болгон болсоң, анда ошондой чоң максат коюп алып барыш керек ошол максатка. Көп адамдар айнытат. Эмне кереги бар, оңойроогу бар, оңой жолу бар, башка жолу бар дегендер, ошонун баарын укпаш керек да. Эгерде максат койсоңор, силер гана чечесиңер. Ошо максатыңардын кожоюну силерсиңер. Чече турган адамдар силерсиңер. Көп адамдар бут тозот. Ошо бут тоскондо ага да карабаш керек. Мен өткөндө дагы бир 5-чи каналдын бир проектисинде катыштым эле. Мен ошондо смирение жөнүндө айттым. Кээ бир адам туура эмес түшүнүп алыптыр ушуну смирение. Мен азыр да кичине түшүндүрүп кеткенге аракет кылам. Смирениянын баш ийүү деп которуп алыптыр да эч. Лидер эгерде баш ийип отурса, анда коомго аяка барат. Ага ишенген, жүздөгөн, миңдеген адамдар ишенип жүрсө, ал бирөөгө баш ийип кетсе, ал лидер эмес. Ошол үчүн эгерде кимгер укпаган болсоңор, менин страницамда фейсбукта турат, карап угуп койсоңуздар, мен ошондо смирение жөнүндө айттым эле да. Шүгүр айтуу деп өзүм которуп, ушу шүгүр айтуу деген ушу лидерде ушундай сапат, ыйык сапат болуш керек деп айткам да. Мына азыр тоскоолдуктар жөнүндө айтып атып, муну айткым келип атат. Доңул бурбаш керек. Ошондой бут тозом, жамандык каалайм деген адамдарга көңүл бурбаш керек. Анткени эгерде силер алар кылган жооп, алар кылган аракеттер менен жооп кылсаңар, убакытым бар, өмүрүңөрдүн баары ошону менен өтөт да. Бүгүн бирөө чыгат, эртең дагы бирөө чыгат. Көңүл бурбаш керек. Фёдор Достоевский айткан: эгерде ар бир өргөн итке улам кылчактап карап ар бирине таш ыргыта берсең, сен эч качан максатыңа жетпейсиң деген. Туурабы? Ушул кыйынчылык келген убакта өзүңөр, силерден да кыйналып аткан ким, ушуну эстеш керек дайыма.
көйлі, ар біріңіздерді мен білем, мал белгілілі нәрсе, ар бір адамдың жашосында қиыншылықтар болады. Ошо қиыншылық болу атқанда, дайыма, сілерден дәгім қиналады, ошол адамдарды істеш керек. Көрік, мысал үшін, бала үйлеріні, детдомдырғы, инвалидтер бар жаққа барып, қолыңардан келсе, анча-мынча жардам, жардам бере аласыңарда жөн әлі көңіл барып чоғы отырып, Аллаха алын сұрап қойш болғанда чоң нәрсе. И ошол адамдарды көргеннен кейін, ошол адамдарды көргеннен кейін, ошол бала детдомдырғы барсаңар, мен, мысал үшін, бір детдомға барып қалам, ДЦП балдар барда аяқтачы. Ошондой жаққа көп барғыла, ошол балдарды, ошондой аянычтуу тағдырларды көргөндө, өзүңөрдүн проблемаларды эстеп алып, Кудайга миң мертебе шүгүр айтасыңар. Булардын ордунда мен эмес, а меники, менин проблемам бир жөн эле бир оюнчук экен десиңерде, ошон үчүн дайыма кыйналып аткан кезде силерден да жаман ким кыйналып атса, ошолорду эстеп жүрүш керек. Мен турмуштагы мисалдарга дагы, бирок китептерге дагы таасирленем да. Китептердеги эле каармандар, алар эми көбүнчө вымышленный болот, туурабы? Бирок ошол вымышленный персонаж болсо дагы, мен ошолордун мисалдарына деле, ошолордун басып өткөн жолдоруна, ошолордун тагдырларына өтө таасирленем. Мисалы, сынган кылыч. Арыңыздарда адам деле болбосо керек, сынган кылычты окубаган бир адам бар болсо, мен барыңыздардан суранат элем, ушул китепти сөзсүз окуп чыгарышыңыздар керек. Төлөгөн Касымбеков атабыздын сынган кылыч чыгармасын. Ошол жерде Сарыбай деген киши бар. Ал киши бүркүтчү болот да. Анан ошол кезде бир голод. Ачкачылык болот. Бир күнү да тамак чок болот. Анан бир күнү эми өзүнүн итин, жалгыз итин союп бүркүн тойгузат негизи. Бирок бир күнү анан бүркүтү менен чогуу чыгат. Мергенчиликке. Чыгып, бүркүтү айланып-айланып жүрүп, анан кийин келип өзүнө кол салат. Тытмалап, канжалатып ал кишини өлүмдөн аз эле жерден калат да эптеп бүркүттү өлтүрөт. Бирок өзү деле ошо өлгөн абалга келип калат да, көздөрүн чукуп салат. Ал киши келет, кийин бир нече убакыттан кийин кайра турмушка кызыгуу пайда болот. Өзүнүн бир атын таптай баштайт бир мелдешке. Атын таптап, жакшынакай даярдап койгон кезде аны уурдап кетет бирөө. Анан уурулугу билинип калганда инисин, ошол Сарыбайдын инисин да мазактап жаман кылат да. Алго мейли, анан кийин кызы, жалгыз эле бир кызы болот ал Сарыбайдын. 15 жаштагы кызын хан ордосуна алып кетет кулчулукка. Жалгыз кызын. Ага дагы шүгүр айтат. Ошондон кийин аялы эми мындайча айтканда жиндоп калат да. Эсинен тайып жиндоо болуп калат. Баягы ары бери чуркап эле чачын саксайтып алып ушинтип көчөдө калат да ал аялычы. Турмушта деле ушундай, арабызда деле ушундай тагдырлар бар негизи. Ошон үчүн дайым кыйынчылык болгондо ушундай татаал тагдырларды эстеп жүрүш керек. Ушул эле сынган кылычтан дагы бир мисал келтиргим келет. Мен айтып атпаймынбы, эч кимге карабаш керек, эч кимден коркпош керек, эч кимди укпаш керек деп э. Анан баягы жаманатты кылгандар да болот, атайын бир жамандык кылгандар болот. Эмне үчүн мен айтып атам, аларга убара болбош керек, аларга убакытты коротпош керек, аларга ден соолукту коротпош керек. Анткени коротсоңор дагы баары бир алар токтобойт. Баары бир андан көрө өзүбүздүн эле жумушубузду жасап жүрө беришибиз керек да. Токтобойт. Эмне үчүн дегенде алар керек болсо жакшы эми кечинен берсин, бирок жакшы өлүп
алсаңар, ошол жакшы өлүмдү да ара көрбөйт да. Эмнен ушул сынган кылчам дагы бир мисал келтиргим келет. Бир Бекназар деген баатыр болот. Ошол Бекназар деген баатыр мындай болот да, башында кыргыздар Кокон хандыгына баш ийчүдө, анан кийин орустарга баш ийип калды тууралуу. Ошо Кокон хандыгы урап баштаганда уже баягы чекесинен урай баштаган кезде орустар жаңы келе баштаган кезде орустарды бирөө тосуп чыгышы керек болот да кыргыздардан. Ошол айылдан тосуп чыгышы керек болот. Анан ошо Бекназарды тосуп чык дешет. Бекназар ага макул болот, ошо Бекназар деген баатыр макул болот. А кийин Абил би деген ошондой терс каарман болот да. Такыр кимге жамандык кылса да такыр тойбогон киши болот. Ошол киши ошол баатырлык өлүмдү кызганат да. Ошо Бекназардан. Ошо эми өлгөнгө баратат да, мындайча айтканда орустарды көрүшпөсө, орустар менен амала түзүп көрбөсө, эч качан алар менен иштебесе баратат. Ачык эле баягы өлүмгө баратат да Бекназар баатыр. Эми ошол өлүмдү дагы ыра көрбөйт да. Бул баатыр болуп өлгөн атпайбы, андан көрө муну өлтүрүп эле өзүм барайын дейт. Тиякачы орустарга. Ошентип анан уланган кымыз берип анан өлтүрүп коет Бекназар баатырды. Өлүп атканда дагы ушу акыркы сөздөрү аттиң дейт да, мен бир арман менен кетип атам, окутан өлөйүн дедим эле деп өлөт. Көрдүңөрбү, баары бир канча мисалы үчүн бирөөгө жооп берип, ага убактылуу коротуп, кандай кылган күнүңөрдө дагы ал баары бир жамандык кылам деген киши кыла берет да. Эгерде колуңардан келсе алар менен сүйлөшүп, алар менен иштеп, аларды өзүңөрдүн баягы өз жаңгарга бурганга аракет кылгыла. Колуңардан келсе, а келбесе алар менен кайра кошо айтышып, аларга жамандык издеп, жамандык каалап эч убакыт коротпош керек. Жашооңордо кандай жаштакай нерсе бар, өзүңөрдүн үй бүлөңөр бар, тең туш досторуңар бар, убакытты ошолорго коротуш керек, ошолор менен болуш керек. А тигилерди жашооңордон чийип эле салыш керек да, алар силер үчүн жок адам болуп коюш керек. Эми эң негизги нерсе максатты тандарды биринчи ошону ойлош керек. Ошол максат элге кызмат кылабы деген суроону бериш керек. Өзүң ар бир адам өзүнө кызмат жекесилерге эмес, кызмат элге кызмат кылыш керек да. Ошол максат элге кызмат кылыш керек. Эгерде мен жана башында айтпадымбы, коомго жараша чоң максат коюш керек депчи, глобалдуу максат коюш керек деп. Керек болсо ошол максат кийин силердин урпактарыңарга иштей тургандай, небере чөйрөңөргө иштей тургандай, алар ошол максат менен, ошол силер менен, ошол максатты коюп, ошого жеткен силер менен сыймыктангандай кылып коюш керек да. Араз ошондой болуп аткандан кийин, демек ал сөзсүз түрдө эл үчүн иштей турган бир максат болуш керек. Эгерде көп адамдан максатым кандай десе, мен мугалим болот элем, мен врач болот элем, же болбосо мен космонавт болот элем дейт да. А бирок ал баягы инструмент да. Ал ошо жеткизе турган бир колуңардагы курал катары да, максатка жеткизе турган. А максат ошол эле куруучу. Мен жөн эле мен максатым куруучу эмес. Мен Бишкекти эң көрктүү шаарлардын арасына киргизем деген максат болсо куруучуда, же болбосо прокурор болуп аткан болсо, ал адам мен жакынкы 5 жылда коррупция менен ийгиликтүү күрөшкөн 20 өлкөнүн ичине киргизем Кыргызстанды деп мисалы ушундай максаттарды коюш керек да, андан да чоң максаттарды коюш керек. Эми элдер машинасын Марска деле жөөрөтпөй, туурабы? Чоң максаттарды коюш керек да. И сөзсүз түрдө ошол максат элге кызмат кыла тургандай максат болуш керек. Аны башында эле ойлоп коюш керек. Элдин кайсы жеринен
көтөрө алам, кайсы жеринен элин жашоосун жеңилдете алам, кантип мен кичинекей болсо дагы ушу чоң жумушка бир кенедей салым кошо алам. Ошону ойлонуп башында максатты коюп атканда эле ойлонуш керек. Конфуций мындай деп айткан экен. Эми Конфуцийди көп эле окуп атсаңыздар керек. Бул баягы адамзатына чанда чанда келе турган адамдардан боло турбайбы мындай адамдар? Мына 2500 жыл өттү ошо Конфуцийден бери. А бирок ошону айткандары менен Кытай жашап атат, ошону айткандары менен бүгүн Япония жашап атат, Корея жашап атат. Конфуцианство аякта. Саясий идеология чейин көтөрүп, алар ошол система менен жашап атышат да. И ошол адам айткан экен, в 13 лет я ощутил веление учиться. В 13 лет. В 30 лет я утвердился, дейт. В 40 освободился от сомнений, дейт. Ошол курак, мен ойлойм, ошол не обязательно курак, эми адамдыкы Конфуцийде, мисалы үчүн 40 жашында болсо, башка адамда 50 жашында болобу, 60 жашында болобу, же балким Конфуцийден да эрте болуп кетеби, ким билет, туурабы. Бирок ошол кезде, ошол мал, ал бир состояние да, внутреннее состояние. Ошону ар бир адам өзү сезет. Кайсы маалда жеңишке жеткенин. Мен ойлойм, ушул Конфуций жазган курак 40 жашын жазып атып, освободился от сомнений деп аткан, өзү характеризовать этип аткан маалда ал киши ошол кезде жеңишке жеткен окшойт деп ойлойм да. Демек силер дагы көп суроого биринчиден жооп таап, бирок ал дагы маанилүү эмес. Эң негизгиси силер бир өзүңөрдүн жан дүйнөңөрдө бир тынччылык, бир коопсуз, кооптуу эмес, коопсуз абалды туйганда ушундай бир өзүңөргө чоң ишенич пайда болгондо, өзүңөргө өзүңөр ишенгенде анан ошол кезде жеңиш болот экен да, адам жеңишке жетет экен. Сөзсүз түрдө эле максатка жетиш эмес, максаттын өзүнө. Бирок ошо максатка жетип баратып, максатка баратканда эле, жетеликте эле. Силер ошол состоянияны, ошол жан дүйнөңөрдүн ошондой бир акыбалын өзүңөр сезесиңер. Мына ошол момент бул жеңиш. А мындай сезим сөзсүз түрдө күчтүү эрке, анан калыстыкка таянат. Ушул эки нерсеге таянат. Ушул сезим.